Аялын салаган эркектерди колдогон карындаштары, эжелери, апалары, бул уят иш. Ой, жаткызып алып, башка деле тепкилебей эле, жөн эле бутун коюп коюптур го дейт. Видеону кыскасы көрсөңүздөр. Ушул видеосун тиги кызына тарттырыптыр да, ошол өзүндө да күнөө бар болчу бир аз. Жерге жаткызып алып тепкилеп атканын көрүнүп турат ал жерде. Бери жакта балдар чыркырап атат. Дагы кандай далил керек? Коюп алыптыр го, аны дагы көрдүм мен, бутун коюп алыптыр. То есть бул жакшы эле көрүнүш, э, сиздин оюңузча? Келинде да күнөө болуп атпайбы. Через жүрүп атканда эле мындай тизгин тартып койчу, анда дагы бар. Сиз ошону колдойт экенсиз да, туурабы, келиндерди тарбиялаганды? Жок, мен эми бир тууганыма тартып атам да, силердин бир тууганыңар жок беле? Ага чейинкисин дагы сабап, больницага жаткызып жүрүптүр. Келиниңиздин берген показаниясын окудуңузбу? Ошонун баары жалган маалымат болуп атпайбы, бул өч алыш керек болуп атпайбы, ушундай болчу. Ушул видеону болушунча лайк, репост кылып, поделиться кылып коюңуз. Ушундай кайнэжелерге, кайненелерге, кайынсиңдилерге ушул видео жетсин. Баарына балким сабак болот деген үмүттө ушул видеону чыгарып жатам.